Залкар жазуучу жана улуу ойчул Чыңгыз Айтматов белгилегендей, ааламга кеткен жол айылдан башталат эмеспи? Элет өнүксө өлкө, мамлекет өнүгөт. Биз бүгүнкү көрсөтүүбүздө алыскы Ысык Көл облусунун Аксуу районундагы Акбулуң айыл аймагы менен тааныштырабыз. Акбулуң айылдык округу Ысык Көл өрөөнүнүн чыгышында, Тескей Алатоонун этегинде, Түргөн суусунун сол жээгинде, Каракол Жыргалаң автоунаа жолунун боюнда жайгашкан. Райондун борборунан 35 км чыгыш тарапта, Балыкчы темир жол станциясынан 258 км алыс аралыкта турат. Аталган айыл аймак 1922 жылы негизделген. Акбулуң, Акбулак, Токтогул айылдарын камтыган аймакта 6234 адам жашайт. Негизинен айыл эли мал чарбачылык жана дыйканчылык, тагыраагы картошка айдоо менен эмгектенишет. Айылда орто мектеп, бала бакчасы, маданият үйү, китепкана, ФАП бар. Айыл өкмөтүнүн негизги жумушу жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүү. Өткөн жылы өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялаган жарлыгынын негизинде Акбулуң айыл округунда дагы бир топ жумуштар аткарылган. Айыл өкмөтүнүн демилгеси менен айыл ичиндеги социалдык объектилердин бир тобу оңдоп түзөөдөн өттү. Мындан тышкары ички жолдор салынды. 2018 жылы президентибиз тарабынан региондорду өнүктүрүү, аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялаганына байланыштуу ушул ошонун алкагында бизде 2018 жылы көп жумуштар аткарылды десек болот. Эл аралык уюмдар менен дагы иштешип, Жайзет фонд аркылуу Германия, Кыргызстан кызматташтык фонду бар эмеспи, ошол аркылуу дагы Бегалы Мамуттун атындагы орто мектептин эски корпусун ремонттоп, ал жерде азыркы күндө мына балдар окуп, ал корпуста азыркы күндө ашканасы, китепканасы, андан тышкары 100 сааттык бала бакча бар. Жакшы шарт түзүп бере алдык да. Эки айылдын тагыраагы Акбулуң жана Акбулак айылдарынын балдары тарбияланган бала бакча оңдоп түзөөдөн өттү. Учурда бала бакчада 111 бала бар жана 17 тарбиячы эмгектенет. Бала бакча 16 жылы ачылды. 25 жыл ортодо бала бакча жок, ушундай кыйынчылык болгон. Анан элдин талабы менен анан элдин көйгөйү болуп ушул бала бакча суурулуп чыкты дагы, анан жакшынакай проектилер, долбоорлор келип айылга, анан ошол долбоорлордун негизинде бала бакчанын оокаттары алынып, анан ачылды баштапкысы. Анан Ысык Көл өнүктүрүү фондунан ушундай стим грант менен жакшынакай 2 миллионго ремонт жасап беришти. Терезе алмашып, чатыр алмаштырышып, ушу мурун мындай кароосуз калган мекемени кайра калыбына келтирип келатабыз. Ал эми Акбулак айылында өткөн жылы Ысык Көл өнүктүрүү фонду тарабынан 2 494 000 сомго ФАП курулган. Учурда айылдагы сыркоологондор жаңы бүткөрүлгөн ФАПтан дарыланышууда. Жалпы Акбулак айылында 2090 адам тейлейбиз. Мында дагоодо 1 жашка чейинки балдарыбыз 52 бала, 2 жашка чейин 49, 6 жаш, 33 ошол балдардын баарына убагында эмдөө жасайбыз. Ар кандай оорулар менен келет. Эми кичинекей балдар көбүнчө ич өткөк менен келишет, кускан жана энтероколиттер менен келишет. Азыр эми кыштын күнү көбүнчө грипп менен кайрылып келип атышат. Биздин айылда дагы көрдүңөр, суу арыктан ичебиз, ошого байланыштуу балдар эми жазында көбүнчө жана ич өткөк менен кайрылышат да, диарея менен. Айылдагы жаштар жаман жолго түшпөс үчүн спортко тартып, ден соолугун чыңдоо максатында аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында кичи футбол аянтчасы курулган. Күндүн суук экендигине карабай элеттеги балдар топ тээ ойношууда. Бул площадканын курулушу жогорку кеңештин депутаттары Максат Сабировдун демөөрчүсү менен 400 000 сом берилген. Андан сырткары айылдык бюджеттен 130 000 каралып, ушул элдин жумушчу күчү менен өзүбүз ашар жүзүндө салып алдык. Азыркы күндө мунун газону жок. Бул ошол мектеп жаңы салынып, мурунку площадканын ордуна салынгандыктан мектептин площадкасы жок болчу. Анан ушул жерде эски баягы курулуш бар болчу, ошону бузуп ордуна ушул площадканы салдык.
Айылдагы маданият үйү 1988 жылы салынган. Эскилиги жеткендиктен түрткү берүүчү грант каржылап 2018 жылы оңдоп түзөөдөн өттү. Быйыл күн жылыры менен имараттын ичи дагы ремонттон өткөрүлүп колдонууга берилмекчи. Экимин 600 адам жашаган Накбулак айылы түптөлгөндөн бери ичүүчү таза суу көйгөйү чечилбей келет. Айылдыктар арыктан чыла сууну ташып ичишет. Ошол эле жерден малдар дагы суугарылат. Күн жылып кар эригенде малдын кыктары суу менен кошулуп агып, такыр ичүүгө мүмкүн болбой калат. Тургундар ылайыкы суу менен ар кандай оорулардын жугуп жаткандыгын айтышты. Эң эле көйгөйлүү маселе ушул таза суу түтүгүн жоктугу. Мындайча айтканда водопровод жок да. Мурунда курулган эмес, илгери 90-жылдары ушул бурут этилип, скважина казылып, ошондон кийин иш жүрбөй алган да. Анан азыркы убакка чейин ушул арыктагы агын суудан ичебиз, бул жерден мал деле ичет, элдерибиз да ушул жерден ичет. Жайындагы, жаан чачындагы саркынды суулар, кышында, жазындагы эриген суулардын баары ушул эңке иш болот беле айлыбыз. Ошол арыкка кошулуп, ушул баткак болуп, жазында сап-сары суу болот да. Жалаң эле момундай агат, эми жаз келгенде кара баткак агат, жайында семент болот. Балдарга бериш коркунучтуу эле, сары коорус башталат эми муну ичсе. Ошол эми ичкенден жүрөгүбүз айланып эле турат, эртең менен электролекте ташып алабыз, ошону ичкенде деле бир даам бар да. Таза сууну чыгарып берсе жакшы болот эле. Балдар могу жазында деген мына көрүп атасыңар, түшкө жакын кар эри баштаганда болбол эмне дегенин баары агып келет. Ушундан ичебиз. Анан мына сарык деген могу суудан сарык ичип мен деген бир неберем, анан кичүү кызым сарык болуп ооруган. Сарык эле суудан да. Анан өкмөттөн өтүнүчү бар эле, ушул ушул биздин айылга бир таза суу чыгарып берсе такыр жок да бизде. Болгон сууну ичебиз, эртең менен эрте алабыз дагы, ушу менен эле колдонобуз, айла жок. Таза суу маселесин чечүү үчүн быйыл Арис уюм аркылуу өкмөткө дагы кайрылып жатышат. Жылдын аягына чейин айыл эли таза суу ичип калсак деген илгери үмүттөрү бар. Элдин ушул көйгөйүн чечип берсе деген биздин элдин муктаждыктары, элдин көйгөйү абдан чоң да. Бул боюнча биз долбоор түзүп, атайын долбоор даярдатканбыз. Анан ушул быйылкы жылы март айларында тендер болот деген сөздөрдү, маалыматтарды угатабыз, анан ошол ишке ашырылып калса. Бирок дагы бир айта кетчү нерсе, ушул Арис аркылуу каржыланып атат, анан бирок акча каражаты жетишпегендигине байланыштуу ушул айылдын баардыгы камтылбай, негизги чоң көчөрлөр эле, эки эле көчө камтылып атат да. Ушуну дагы биз өткөндө Аскар Сулайманчевичке суу департаментине да барып кайрылганбыз. Анан айыл өкмөтү үч айылды бириктирген элдер менен коомдук угууларды өткөрүп турат. Ушул айыл өкмөтүнүн үч айылын тең чогултуп алып, ошол элдер менен коомдук угуп өтүп, биздин жергиликтүү бюджеттин жарандык бюджетти дагы кабыл алып, ошонун негизинде биз жылдын аягына чейин 2019 жылга бюджетти дагы кабыл алып бекитип алдык. Мындан тышкары чакан ишкерлерди колдоп, ишкан ачам дегендерге колдоо көрсөтөт. Анан чакан ишкерлерибиз дагы 18 жылы 100 чакан ишкерибиз дагы ошо чакан ишкана аталышты. Айта кетсек, Акбулак айылында Жан Узаков Өмүрбек пескоблок жасаган цех ачып, ал жерде 6 киши камсыз болду жумушчулары менен. Акбулак айылында дагы швейный цех ачылып, аякта дагы 2-3 келин ушул шырдак төшөктөрү жасап, жана кызга сеп деген ушул өңдүү айыл ичиндеги муктаждыктарды жабып атышат да. Анан бул Акбулак айылында болсо сок сыккан кичинекей сек, чакан сек ачылып, алар дагы баягы сезонный жумуштар болсо дагы элдин муктаждыктарын аткарып келатышат. Анан быйыл дагы ушул чакан ишкерлер менен иштөөнү колго алып, анткени чакан ишкерлер көбөйсө бизге налогко дагы айыл өкмөтүнүн бюджетинин көбөйгөнү дагы өбөлү көтөрүп атпайбы. Айылды аралап түргөн суусу өткөндүктөн айыл чоң көпүрөлөргө муктаж болуп келген. Өткөн жылы жергиликтүү казынадан акча бөлүнүп, кыштакка 5 чоң жаңы көпүрө жана 15 майда көпүрө салынды. Акбулак айылы менен Токтогул айылынын ортосуна 2,5 километр асфальт төшөлүп, элдердин каттамы жакшырып калды. Мындан тышкары ички жолдорго шагыл төшөлдү. Быйылдагы аталган аймакты өнүктүрүүгө пландар түзүлүп, жумуштар башталуу алдында турат.